Касымалы Баялинов атындағы республикалық балдар жана жаштар китепканасында мындан туп-тура 3 жыл мурун Америка борбору ачылган. АКШ-нын Кыргызстандагы элчилигинин колдоосу менен ачылган жайда бир топ ийримдер иштейт. Анан да бул жерде тажрыйбалуу мугалимдер бардык каалоочуларга англис тилин акысыз үйрөтөт. В данное время нашу библиотеку посещают свыше 1500 человек в день. Биздин борбордун ачылышы менен жаштардын китепканага көп келүүсү байкалды. Мисал катар айтсак, бир күндө 1500 бала китепканага келет. Жада калса, биздин китепкана мурда кечки саат 6-га чейин иштейт болчу. Азыр 8-ге чейин узартылган. Америка борбору өлкөнүн ар бир областында ачылган. Бул аянтчалар жаш ойлоп табуучулардын идеясын ишке ашырууга жардам берет, дейт АКШ-нын Кыргызстандагы элчиси Дональд Лоу. Библиотеки имени Байлинова это так хорошее сотрудничество. Биз жаштар үчүн баарын жасашыбыз керек. Алардын билим алуусуна, дүйнө таануусуна жакшы шарт түзүүбүз зарыл. Мындан улам биздин борборлор билим берүү багытында иштеп жатышат. Муну менен эле токтоп калбастан аталган тармакка жаңылыктарды киргизебиз. Бүгүн АКШ-нын Кыргызстандагы элчилиги Касымалы Баялинов атындагы балдар жана жаштар китепканасы менен биргеликте жаңыланган лабораторияны жана илимий жарманкени салтанаттуу түрдө ачты. Иш-чаранын алкагында балдар жана жаштар үчүн гана эмес, түрдүү жаштагы көрөрмандар үчүн ар түрдүү программалар уюштурулду. Конуктор желимди кайра иштетүү, дизайн, робототехника жана башка илимий материалдар менен мастер-класстарды иш жүзүндө тааныша алышты. Бул Makerspace лабораторияга балдар келип, робототехника, программирование, моделирование деген илимдерди үйрөнсө болот. Балдар ар кандай жаштарга ачык лаборатория. Бул жерде анан тышкары дагы проектор. Балдар проекторду чогуу бир командага команда куруп проекторду жасаса болот. Кыргызстан жаштарын так илимдерге жана инженердик карьераны тандоого болгон кызыгуусун арттыра турган лабораториялардын бардык китепканаларды ачуу керек, дейт маданият министринин орун басары Нуржигит Кадырбеков. Мурда билесиздер да, китепканага адамдар бир гана окуш үчүн келет эле. Азыр балдарды окуп кел десеңде мындай жазалып жиберет кандай кабыл алат да, ошон үчүн балдар барганда ойной турган жер болуш керек, сүйлөшө турган, сүрөт тарта турган, комикс тарта турган. Андан кийин технологияны пайдалана турган, ошого үйрөнө турган, анан өздөрү бир ойлоп табабыз десе, ошого да шарт түзүп бериш керек да. Ошон үчүн Makerspace деген, maker деген англисче айтканда жасагандардын аянтчасы деген сөз да, бирдеме жасагандардын аянтчасы. Мурда жөн эле мындай колдонуучу болуп келсе, эми болсо бир продукция бере турган жаштар келет да. Гүлшан Ташполтаева, Жантай Манкенов, Пирамида.